Кээ бир адамдар байлыгына текеберленет, кээ бир адамдар чырайына текеберленет, кээ бир адамдар мансабына текеберленет, кээ бир адамдар өзүнүн урук тууганына, тегине текеберленет, уруусуна, кээ бир адамдар өзүнүн илимине текеберленет. Эң жаман текеберлик — өзүнүн илимине текеберленген, башкаларды төмөн көрүп. Шайтан ушу менен урат муну. Ошон үчүн дайыма: «Я Алла, сен гана мени сактайсың», — деп. Ошого жараша биз өзүбүз да аракет кылышыбыз керек. Ар кимди кагып, анан ар кимди жиркип, жок. Эл катары, жамаат менен бирге, жөнөкөйлүктө. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам.